баткен облусунун лейлек районуна караштуу майты жергесинде жыйырма тогуз миллион сомдук аткезчилик жүк кармалды бул тууралуу укмкнын чек ара кызматы билдирди маалыматка ылайык чек арадан беш жүз метр аралыкта чек арачылар жана укмкнын кызматкерлери эки жүк ташуучу унаа кыргыз номерлүү унаадан тажик номерлүү унаага көмүр жүктөп жаткандыгын байкашкан чек ара кызматкерлери окуя болгон жерге келгенде алар качып кетишкен кыргызстандын бир жараны кулунду айылдык аймагынын жашоочусу жана эки унаа кармалды тажикстандын номери тагылган унаага болжол менен алты жети тонна көмүр жүктөлгөн алдын ала эсептөөлөр боюнча жүктүн жалпы суммасы жыйырма тогуз миллион сомдон ашык болгон тиешелүү документтер түзүлгөндөн кийин кармалган жаран жүк жана унаалар андан ары териштирүү үчүн тиешелүү органдарга өткөрүлүп берилди